аралыктарда куланга караганда көп болот, узунураак өзүнүн жашына жараша. Эми мышты жоргалар бизде азыр абдан катуу өнүгүп жорго кыргызда аябай өнүгүп атат. Айрыкча ушул Ысык Көл областында абдан жорго менен кызыгуу менен саяпкерлер дайындап, бүгүнкү күндө ушул жоргону өнүктүрүп жакшы жолго коюлуп калды десек жаңылбайбыз. Жана жогоруда берилгендей, Чүй облусунун дагы бөлүктөрү саяпкерлери мыкты деп айтып өттүңүз. Азырынча эмнегедир биз Чүй облусунан ийгиликтүүлөрдү көп деле байкай элекпиз. Бирок ооба, Сококтун Сарбан айылынан Таймурас ийгиликтүү болгон. Ошондуктан улам жыйынтык демек бүгүнкү күндүн эсебинде жок эмес. Жана көбүнчө мына ошол Ысык Көл облусунун күрүктөрү бүгүн ийгиликтүү болууда. Тоңдон 2 байкеле орунга ээ болгон күрүктөр болду. Жорго 2 жорго ийгиликтүү болду. Андан соң Чолпон Атанын 3 мына ошол көлүгү кыска аралыкта байкеле орундарга ээ болду. Андыктан Ысык Көл облусу азыр азыркы эсеп боюнча жалпы эсеп боюнча биринчи орунда келе жаткан кези. Демек мышты жоргого катыша турган биз күлүктөрдү жакейлерди тааныштырып өтүп, андан кийин бул темага кайтсак туура болчудай. Жалпысынан 11 катышуучу бар мышты жоргодо. Бүгүнкү күндүн эсебиндеги кезектеги 4-чү дисциплина. Аралык узун болгондугуна байланыштуу катышуучулар азырынча шашпайт, өздөрүнүн тактикасына, өздөрүнүн ушул ыргагына карманышы керек. Биринчи катары менен Шкода чабууда Владимир Олейниковтун аргамагы, жана ошондой эле Мыктыбек Шерматов таптап келет. Жашар аны чапырып жаткан жакей. Беловодск шаарынын экендигин белгиле кетебиз. Жана экинчи катарда Верба чабууда Самат Маматалиевтин күлүгү жоргосу. Андан сырткары Чубак Жайлообеков саяпкери өзү чабат. 6 жолу чабышка катышкан жана 4 жолу 3-чү орунду алган. Бүгүн Вербада кандай ийгиликтер болот, аны дагы көрөбүз. Демек жалпы катышып жаткан күрүктөрдүн жорголордун арасынан мына фавориттеринин бири десек болот. Байкеле орундарга Аксыдан келген мына катышуучулар. 3-чү Алабаш Адилет Самудиновтун күлүгү. Асаналиев Калайтулда таптап келет. Жакшылык чаапарууда Нарын областынын Жумгал районунан келген катышуучулар. 4-чү талапкер мына ошол жоргонун аты талапкер Сагын Садыканов ийгилик кылат. Адис Таштановтун алдында тапталды, өзү чаапарууда. Жана Чүй облусунун Новопокровка аймагынан экендигин белгилей кетели. 5-чү Марал Муслим Мемори Тропикандын ортосуна чыккан жорго Сагын Садыкановтукы. 2-чү жоргосун алып келген мына ошол Новопокровкадан Адис Таштанов саяпкери, бирок кайра чабат. Жалпысынан 2 жолу катышып, 1 жолу алтын медалга ээ болгон. Андыктан мына ошол Сагын Садыкановтун жорголору дагы фавориттердин катарында экендигин белгилей кетели. Андан кийинкилер көбүнчө чабылбаган жорголор. 6-чыда Воин чабууда Латиф Осмоновтун жоргосу, өзү саяпкер. Садияр чаапарууда Зарядан келген катышуучулар. 7-чү Чайка Турсунбек Адамалиевтин жоргосу, Каныбек Адамалиев саяпкер. Жана Жылдыз Туратбекова чаапарууда. Буга чейинки Назик Бурганак каласы мал. Мына ушул дагы бир жакей кызыбыз өзүн көрсөтүүгө даяр. Бостерден келген катышуучулар. 8-чү жорго Путин жоргосу Элдияр жылкы заводунан. Алтынбек Каныбек уулу саяпкери. Алтынбек чаап бара жаткан кези
тоңдон келген ысык көлдүн өкүлдөрү. 9-чу Чилим Жолдошбек Касымбековтун жоргосу өзү да саяпкер Бекжан Чапарова, Бостерден келген катышуучулар. 10-чу Пальба Илгиз Жумалиевтин аты, Жаныбек саяпкери, Жаныбек өзү чабат жана ысык көлдүн өкүлдөрү. Анда сырткары 11-чи эң акыркы катышуучулар Гривенник экендигин белле кетели. Владимир Савлянов, Владислав Савлянов саяпкери өзү чабат жана эки жолу катышып, жалпы жарыштарга бир жолу экинчи орунду камсыз кылган Ивановкадан келген катышуучулар. Жана биздин бул быштуу жолгодогу байкообуз боюнча саяпкер өзү чапкан учурлар дагы көп кездешүүдө. Буга чейинки жарыштардан да көрдүк. Саяпкердин өзү чабышы менен башка жакейдин, даярдалган жакейдин чабышынын айырмасы эмнеде? Саяпкер эми эгерде анын салмагы өтө оор болбосо, ал ушу атты өзү дайындап, өзү суутуп, ошол аттын баардык сырын жакшы билип калат. Анткени аттардын чабып аткан саяпкер ал аттын кандай тамак жейт, күчтүүбү, дем алган мыктыбы, ошонун баарын ал өзү билет. Анан байги чапканда саяпкер өзү чапса, ал кандай болбосун туура чабат деп ойлойм да. Анан эми салмагына байланыштуу оор болуп калса, атка мындай алыскы дистанцияга чапканда атка оор салмак күч келет. Ошон үчүн баардык аракет кылат жеңил жакейлерди мингизип чаптырганга. Жана азыр мындай жакейлердин эки үчөөн биз атап өттүк. Андыктан Рысманбет мырза бирле өткөндөй эле өз саргамагынын сырын билип чаап бара жаткан кези 6600 метрге болгон 3 айлампага барууда. Биз фавориттерди дагы бир жолу сиңизге сала кетели. Верба талапкер, морал экендигин билле кетели. Анда сырткары ошол эле Гривенник өзүн көрсөтүүгө даяр негизги талапкерлер ушулар. Биз байгелүү орундардан бул катышуучулардын арасындагыларды көрүп калышыбыз толук мүмкүн. Жана биз көчмөндөр оюндарында негизи Чолпон атадагы ат майданы менен акула ат майданындагы салыштырып өттүк. Аяктадагы жарыштар өткөрүлгөн. Негизи бир ат майдандын айырмасы, ошол эле ипподромдун айырмасы, жолчулорунун өзгөчөлүктөрү алдын ала изилденеби ушул саяпкерлер тарабынан? Кандай тактикалар коюлат? Эми ар бир саяпкер эле атын байгеде аман эсен чаап келгенин каалайт да. Ошон үчүн келгенде жакейди мингизип алып, ушул ипподромду, кругту көрүп, кайсы жеринде таш болсо ташын карап, үңкүр чуңкурун карап, ошол жерден балага көрсөтүп, бийерден абайлап чап, могу повороттон атты катуу айдаба деп ошол өзүнүн жакейине баарын көрсөтүп чыгат. Бул жакшы түшүнгөн саяпкерлер да. Анан эми бизде бул кругтардын баары чынында требованияга өтө жакшы жооп бербейт. Ошентсе дагы баягы кум төгүп ушу иштеп аткан федерациянын балдары аракет кылып, суу сээп, тегиздетип, ушундай өздөрүнүн колунан келген иштерин мүмкүндө жасап, ат чабыш өткөзүп атышат да. Анан эми Чолпон атадагы жаңы курулган биздин ипподром бүгүнкү күндө баардык требованияларга жооп берет. Анткени ал жаңы курулду, ушу эсенги боюнча эң мыкты ипподром деп эсептелип калды. Анан буюрса чоң оюндар ошол жерден өтүп атат. Келечекте биздин өкмөт, президентибиз ушул ипподромду дагы оңдоп берем деген сөзүн уктук элек. Кудай буюрса ойлойм, бул ипподромдор дагы жакшы международный требования жооп берген ипподром болот деп. Түшүнүктүү. Чындыгында сапаты жагынан Чолпон атада жайгашкан ипподром толугу менен элдик стандарттарга жооп бере тургандай болуп курулду. Андыктан борбор кылада дагы ошондой эле өзгөртүүлөр болот деген үмүттөрүбүз бар. Жана эл ичинде көп эле айтып келет, күлүктү күлүк кылган саяпкер деп. Жана мени кызыктыргандыгы, саяпкерди саяпкер кылган ким? Саяпкер дагы өзүнүн атайын окуучуларын даярдайт болуш керек. Өзүңүз дагы даярдап келесизби? Саяпкерди саяпкер кылган эң биринчи ал адамдын өзүнүн таланты. Анткени алардын өзүнүн кыргыздын канында бар деп айтып келбедимби? Биз өзүбүз
ат жанды эл болгондуктан биздин ошо башынан ат таптап ат чапкан аталарыбыз көптөгөн мыкты саяпкерлерибиз өткөн. Мына ошолордун жолун олдоп бул бири бирине китеп жүзүндө жазылбаса дагы ошо айтылып ооз эки бири бирине бүгүнкү күндө саяпкерлер жолду улап келет да. Анан таланттуу мыкты саяпкерлер ошонун арасынан ушул ат суутунун баардык жолдорун жакшылап үйрөнүп ошону түшүнүп анан чоң жанагындай атак даңкка ээ болуп атат. Жана ошон үчүн айтып кеттим го, ушул чоң саяпкерликти өздөштүрүп бүгүнкү күндө кыргыз элине таанымал болгон чоң саяпкерлердин катарына мына Керим, Улан, Талай, Чекиш, Айбек, Эрлан, мына ушундай жаш балдарыбыз көп. Ушулардын өзүнүн таланты кошулуп ушундай чоң атак даңкка ээ болуп атышат да. Кайсы гана спорт түрү болбосун, улуттук спорт болобу, ошол эле улуттук спорт түрүнө кирбеген башка түрлөр болобу, жеңишке, алгачкы жеңишке жетишүү бул өзгөчө бир эмоцияларды берет болуш керек. Анан сиз өзүңүздүн карьераңыздагы эң алгачкы жеңиштер эсиңизде, кандай жол менен баштагансыздар, ошолор тууралуу айтсаңыз. Мен ошо институт бүткөндөн кийин Кара Балтада Жайыл районуна өзүм кесибим менен зат техник кесиби менен иштеп калып, анан ошол бул теорияны окуп институт бүткөндөн кийин практиканы айланыштырайын деп анан өзүм ат суутуп таптап ошо чарбада бир 10 жылдан ашык күлүктөрдү таптап союз убагында чаптык. Анан союз тарагандан кийин чаптым. Ошол анда жаш эле ошол убакта көп байгелерди уттук. Бирок ал убакта азыркыдай автомашина сайылып мындай чоң байге болгон эмес. Союз маалында бизге ошо жылкы, тай сайчу эле, ушундай мал сайчу эле, кой, эчки ушундай кылып саяр эле байгелер. Ошол кезде мен арча тору деген ат менен ушу көп байгелерди уттук, абрек деген ат менен уттук, принцесса деген бээ менен Казакстанга чейин барып чоң байгелерди уттум. Ошол өзүм ат суутуунун жолун абдан ошол убагында аракет кылып үйрөнүп, өзүм дагы билимимди ошо практикага айландырып ошо башыман өткөн. Эми бул дагы биздин дагы ушу ата тегибизде, каныбызда ат чапкан аталарыбыз болгон экен, ошолордон бизге берилсе керек деп ойлойм да. Түшүнүктүү, ал учурда биз лидерлерди атап өтүшүбүз керек. Биринчи болуп Шкода келе жаткан кези байкасаңыздар, андан кийин 8-нче катардагы Гүлүк, ошол эле 10-нчу катардагы, 4-нчү катардагы Гүлүктөр келе жатат. Андан соң 5-нчи катардагы Гүлүк дагы лидерлердин арасында десек болчу да, эми алдыңкы бештиктин арасында. Жана мындай чоң аралыкты азыр кыскартып жетип бара алабы, ошол дагы башкы суроолордун бири. Акыркы айлампа калды, 11 минутага жакындап калды бул көрүштө жорголордун сапары. Андыктан ийгиликтүүлөрү бара бара аныкталып барат. Биз алдыңкы ийгиликтүүлөрдү мүлөдө сооба, акыркы айлампа болгон. Ооба, биз күчтүүлөрүн демек аныктай алдык. Жана ошол эле Шкода, андан сырткары Путин жана ошондой эле Пальба, Илгиз Жумалиевдики алдыңкы үчтүк ушундай түрдө жайгашты. Андан кийин келген катышуучуларды эле атап өтсөк ашыкча болбос, алар да катышты, өздөрүнүн эмгегин көрсөтө алды. 4-нчү болуп талапкер келди, андан соң Марал жайгашты. Ошол эле биз фавориттердин арасына кошкон Вивенник андан кийинки 6-орунда болду. 7-орунда Путин келди жана 9-орунда Челим келгендигин белгилей кетели. Ал эми башкы үчтүк биз жогоруда атагандай катарда жайгашты, аларды алдыда белгилей кетебиз. Башты жолголордун ичинен биз мыктыларын аныктай алдык. Жалпысынан 11 катышуучу болгон бүгүнкү күндүн эсебиндеги 4-нчү дисциплина. Мындан ары дагы 2 жарыш орун алат.
кыска аралыкка ат чабыш 2200 метрге көз ачып жумганча катышуучулар марага жете турган дистанция десек болот. Жана топ байге, эң негизги топ байге бөлүктөрдүн мына чындап аракет кыла турган, чындап байгеге умтула турган аралыгы. Азыр эми байгел орундарга илингендер чакырылууда. Жана биз байкагандай эле марага келер замат атты токтотпостон жетелеп, же болбосо бир топ чаптырып барып андан кийин токтоду. Бул дагы өзүнчө ыкма. Ооба, ал бул аттарды баягы чаап демин басыш үчүн акырындык менен токтотот. Бул аттын өпкөнүн иштешине, баягы өпкө жүргүнө көп күч келтирбей, дыхание деп коет, ошо дем алышын басат да. Анткени токтотуп койсо ат кыйналып калышы мүмкүн. Ооба, азыр мынап ары бери жетилеп катышуучулар аттарынын демин басып жаткан кези. Жалпы ийгиликтүү мына жакейлер дагы марага атайын сыйлуу аз эмиде турган аймакка келип жетишти. Демек байгелүү орундардын ээлеринин биз акча каражаттарын кандай каражаттарга ээ болгондугун билип өтөлү. Бышты жорго жарышында биринчи орунга 35 миң сом каралган, экинчи орунга 20 миң сом каралган жана үчүнчү орунга 15 миң сом каралган. Демек жалпысынан өзүңүздөр көргөндөй 70 миң сом байге фонду дал ошол жарышка бөлүнгөн. Жана биринчи орун бол Шкода ийгиликтүү болду. Жашар чапкан. Экинчи орунда ошол эле биз белгилеп өткөн Путин ийгиликтүү болду. Ооба, Алтынбек чаап ийгиликтүү болгон. Жана ошондой эле Пальба Жанбек чапкан. Пальба үчүнчү орунга ээ болду жана 15 миң сомду алып кетти десек болот. Жана менимче элди кызыктырган суроо болуш керек, мелдешке чейинки даярдык тууралуу биз буга чейин сөз кылдык, сайыпкердин таптагандыгы тууралуу. Мелдеш бүтүп, жарыш бүткөндөн кийин күлүктөрдү кандай же болбосо эс алдырат сайыпкерлер, ушул тууралуу айтсаңыз. Эми мелдеш бүткөндөн кийин баардык аттардын деми басып, тери кургап, ат эс алып өзүнө келгенден кийин ошо булар эми ар бир областтардан келди да, алыс жерлерден келди. Ошо жабууларын жаап алып, анан ошо ортосунда баягы аттын тери кургап эс алгандан кийин бир эки сааттан кийин байлап, анан кийин чөбүн берет. Алыс жол болсо жолдон токтотуп, машинелерине баягы чөбүн сала келет. Ошо чөбүн жегизип, суугарып алып, анан кете беришет да. Негизи ат чабылгандан кийин бир 3 саат жок дегенде мындай дем басып тери кургандан кийин эс алыш керек да. Андан кийин гана чөбүн берип, аттын тамагын берип, ат бабууга өтөт. Бир гана ат чабышка атайын даярдалып тапталган күлүктөр албетте эч кандай үй жумуштарына колдонулбайт бул аргымактар, аттар өзүңүздөр билгендей. Андыктан мына ушундай кандайдыр бир байгелүү орундарды абройду, өзгөчө бир жеңишти алып келген, намысты алып келген күлүктөр экендигин белгилей кетели. Биринчи кезекте менимче бул күлүк ээлери үчүн деле бул аброй болсо керек. Намыс, байгелүү каражаттардан сырткары саяпкер үчүн эмне биринчи кезекте? Саяпкер үчүн бул саяпкердин ушул эмгегинин результаты да. Ошол саяпкер канча мээнет кылып ушуну бир 5-6 ай, 1 жыл дайындап, анан ушул бүгүнкү байгеде ошол мээнеттин, кылган мээнеттин үзүрүн көрө турган күн да. Ошон үчүн бүгүн атып уткан саяпкерлер ушунчалык чоң кубанычта болот. Аны үй бүлөсү да күтөт, ушундай жеңиш менен кубанып, достору, жакындары баары кубанат да, бир чоң жашарып алышат да. Анан ошол кубанычтын аркасында буларга дем болуп, мындан ары дагы аттарын жакшылап дайындап, чоң байгелерге жетишүүгө аракет кылат.
Түшүнүктүү. Биз эмне үчүн албетте биздин адисибизге көбүрөөк сайапкерлер тууралуу суроолорду берип жаткандыгыбыз түшүнүктүү болуш керек. Өзү да мыкты сайапкер болуп таптап жүргөн адис. Ошондуктан улам бүгүн көбүнчө бул темага кайрылуудабыз. Жана кийинки катышуучулар азыр 2200 метрге чабыла турган